Ассаламу алейкум, достор, кандайсыңар? Бул онлайн окуйм, автоэлектрик үйрөнөм деген балдарга кайрылуу. Бул жакта видеодо азыр онлайн сабактар чыгып баштады. Туугандар, бул онлайн сабакты мен бир беш сабак киргизем. Кимге жакса, катталып, аягына чейин окуп үйрөнсөңөр болот. Анан ошол жерде комментарийде көп суроолор берилиптир. Кандай видео отчет болот, кантип видео менен тапшырабыз, дагы кантип окуйбуз, дистанционно каяктан окуйбуз? Мен кыскача ошону түшүндүрө кетейин. Эми азыр эмнеге платный окутуп атабыз, аны дагы түшүндүрө кетейин. Биз бул жакта мурда мен өзүм тартып киргизгенмин, бирок баягы системаны мен жакшы түшүнчү эмесмин Телеграмда. Азыр Телеграмга бүт команда алып, видеолор тартып, монтаждап, киргизип, атайын ошонго убакыт кетип атат, балдар иштеп атат. Ошонго биз ал жакты платный кылдык. Көп деле адам пока жазыла элек. Анан кийин 10-дон окутабыз деп атабыз. Пока эч кимди каттай элекпиз. Кимде эгерде мен ошол алыстан туруп окуйм десе, биз атайын ошо алыстан окута турган системаны үйрөнүп, ошонун негизинде түзүп атабыз. Эми вообще окуу кандай болот? Окуу Телеграмда болот. Канал ачам өзүмө, бирок закрытый канал. Окуй турган балдарга группа ачам. Ошол группада балдар болот. Мен видео, мына азыр Ютубка жүктөп аткандай видеолор кирет. Ютубта жок видеолор болот. Ютубка киргизем группага, ошол жерден видеону көрүп, түшүнүгүн алат. Бир жума ошентип видео жүктөп келем. Андан кийин жуманын 7- күнүбү же 10 күндө бирби, балдар менен келишип, кимге кандай ыңгайлуу болсо, атайын бир чат бар. Көп адам бир убакыттын өзүндө сүйлөшсө болот. Ошондой группа менен мен балдардан прямой эфир кылам. Ошол эле окуган балдар менен ошол прямой эфирде ар бир сабакта бирден тапшырып чыгат. Анан кийин эгерде тапшыра албаса, дагы даярданып, кайрадан тапшырса болот. Мындай айтканда, түшүнүгүнү. Анан ар бир балага бир айда эки жолу мындай видео менен бир машинаны оңдойбуз. Айтор, ушуга ушул сыяктуу форматта болот. Бирок бир бала менен бир күн кечке видео вызов менен эмес, видео форматта обучение болот. Мисалы, мен теорияда көрсөтүп берем, доскага мындай мындай болот, чийип берем. Анан кийин практически мына ушул жерде турат деп көрсөтүп берем. Анын маалыматын каерден алат деп түшүндүрүп берем, кантип текшеребиз деп түшүндүрүп берем, кантип чыгарабыз, кантип салабыз, мына ошондой информациялар болот дагы. Аны өзү машыгат. Анан дагы суроо жаралса, ошол прямой эфирде чечилет. Негизи ушундай форматта болот. Бул форматта уже көп бизнесмендер ушундай форматта окутуп жүрүшөт. Действующий, мен өзүм лично көрүп, сабактарын түшүнгөнүм үчүн, ошон үчүн мен ушундай формат түздүм. Бул американский сайттарда мына ушундай иштейт. Ошонго, туугандар, видеолорду акырындап көрө бергиле, байкай бергиле. Если пайдалуу болуп аткан болсо, ошол сабакка катышканга аракет кылгыла. Акысын айта кетейин, 10 000 сом, туугандар. Өтө көп акча эмес, бирок өмүр бою силерге пайда бериши мүмкүн. Ошондуктан жакшылап аракет кылып, бел байлап окуп көрүңүздөр, иншалла, болот. Анан дагы бир нерсе, мына мен чыгарып аткан видеолорду максимально таратканга жардам бериңиздер. Себеби бул жакта канчалаган мээнет болуп атат, туугандар. Бул мээнеттин баардыгы ошол кимдир бирөө пайда алып калса экен деген максат. Андыктан, туугандар, өзүңөр окубасаңар дагы, көп адамга бөлүшкүлө. Кыргызча обучение кылгандар аз. Өзүбүздүн өзү контентти өзүбүз колдоп, чогуу өнүгүп өсөлү. Андыктан, туугандар, баарыңарды сабакта күтөбүз. Ким окуйм десе, бизге Ватсаптан жазасыңар. Мен онлайн окуйм десеңер, паспортуңардын фамилия, имясын таштайсыңар, каттап коем. Ошо менен 10 кишинин саны толгондо, сабак башталып кете берет. Андыктан, туугандар, баарыңарга ийгилик.